Жогорку соттун судьясы мыйзамсыз байууга шек саналып колго түштү. Кыргыз темир жолундагы кезектеги коррупциялык система ачыкка чыкты. Кыргызстанда президенттик шайлоо алдындагы үгүт иштери башталды. Пандемия шартындагы агитация кандай жүрүүдө? Убактысы башкалар боюнча бирөөгө артыкчылык болбош керек. Муз тонгон жолдор, көп жылгаяка айланган тротуарлар. Бишкекте тайгактан кырсыктагандар көбөйдү. Эрем кар жаганда эле сразу жетишип кетет, тазалап турса жакшы да. Ушул жана башка жаңылыктар менен тааныштырып, эфирде күндүрүш маалымат программасы, студияда Мирлан Маматалиев, саламатсыздарбы. Жогорку соттун судьясы мыйзамсыз байууга шек саналып колго түштү. Аны кармаган улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети шектүүнүн аты-жөнүн ачыкка чыгарган жок. Айрым маалымат каражаттары ал судья Камил Осмоналиев экенин жазышты. Шектүү коррупцияга каршы кызмат топтогон фактылардын негизинде колго түшүп, кылмыш жаза кодексинин 323-беренеси мыйзамсыз байуу менен сотко чейинки териштирүү башталды. Шектүү 14-декабрда кармалган, Бишкектин 1-май райондук соту 15-декабрда анын бөгөт чарасын карап, тергөө абагына камоо чечимин чыгарды. Белгилей кетсек, судья мыйзамсыз тапкан кыймылсыз мүлктөрүн изин жашыруу максатында тиешелүү органдарда атуулдук укуктуу келишимдерди жүргүзгөндүгүн каттабай, айрым учурларда керектүү сатык келишимдерин башка киреше булактары жок болгон жарандарга каттап келген. Ошондой эле сотко чейинки териштирүүнүн алкагында судья коммерциялык ишканалардын бирине биргелешкен ишкерлик жүргүзүү максатында декларацияда көрсөтүлбөгөн 150 000 АШШ долларынан ашык акча каражаттарын берген. Мындан сырткары өзүнүн чечими менен Бакиевдин үй бүлөсүнө тиешелүү мүлктүн бир бөлүгүн улутташтыруу боюнча убактылуу өкмөттүн декретин жокко чыгарып, мамлекеттик казынага көп миллиондогон чыгым келтирген. Ошол эле учурда жогорудагы чечим үчүн судья улутташтырууга жаткан мүлктүн бир бөлүгүн сыйакы катары өзүнө ыйгарып алган. 2020 жылдын 15-декабрында Бишкек шаардык 1-май райондук соту судьяга карата Кыргыз Республикасынын улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин тергөө камак жайына кармоо боюнча баш коргоо чарасын бекитти. Бул факт боюнча тергөө уланууда. УКМКнын басма сөз кызматы Кыргыз темир жолу улуттук компаниясынын түштүк бөлүмүнүн мамлекеттик сатып алуу иштеринде кезектеги коррупциялык схема аныкталганын кабарлады. Сотко чейинки териштирүүнүн алкагында маалым болгондой, мамлекеттик ишкананын түштүк филиалынын мурунку жетекчилиги жана жооптуу адамдары көзөмөлдөнгөн чарбалык субъектилердин катышуусу менен жогорулатылган баада мамлекеттик сатып алуу иштерин жүргүзүүдө акча каражаттарын алуу боюнча туруктуу схеманы түзүп алышкан. Мамлекеттик ишкананын түштүк филиалынын мурдагы башчысы темир жол тармагын өнүктүрүүнүн кызыкчылыктарына каршы келген мыйзамсыз иш аракеттеринин натыйжасында жеке мамлекеттик сатып алуу үчүн келтирилген чыгымдын суммасы 11 миллион сомдон ашты. Сотко чейинки териштирүүнүн алкагында Кыргыз темир жолунун түштүк бөлүмүнүн мурдагы башчысы кармалып, УКМКнын тергөө абагына киргизилди. Чүйдө автоунаада 4 килограммдан ашык баңгизат ташып бара жаткандар кармалды. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинин баңгизатты мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы күрөшүү кызматы кабарлады. Аталган кызматтын Чүй облусу боюнча башкармалыгы, Москва райондук Ички иштер башкармалыгынын криминалдык милиция кызматынын жана жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо бөлүмүнүн кызматкерлери баңгизаттарды мыйзамсыз ташуу менен алектенген фактыны аныкташып, шектүүлөрдү кармашкан. Кыргыз Республикасынын Жазык кодексинин 267-беренеси менен жүргүзүлүп жаткан сотко чейинки өндүрүштүн алкагында Петровка айылынан Honda Fit үлгүсүндөгү унаа токтотулган. Анын ичинде 22 жаштагы айдоочу менен 25 жаштагы жүргүнчү болгон. 21 граммды түзгөн ошо кендир жыты бар зат табылып алынган. Ошондой эле машинага кароо жүргүзгөн учурда азык түлүктөр салынган каптын ичинен 9 таңгакталган каражат табылып алынган. Ошондой эле кендир жыты менен соттук химиялык изилдөөнүн негизинде бул табылып алынган каражат баңгизат экени табылган. Бул баңгизат гашир баңгизаты, жалпы салмагы 4 килограмм 236 граммды түзгөн.
аталган айдоочу менен жүргүнчү азыркы убакта убактылуу кармоочу жайга киргизилип, сотко чейин өндүрүш иши уланууда. Бишкектин четиндеги Аларча мамлекеттик резиденциясында Кыргызстан менен Өзбекстандын мамлекеттик чек арасын делимитациялоо жана демаркациялоо маселеси талкууланды. Эки өлкөнүн өкмөттүк делегацияларынын 15 декабрдагы биргелешкен жыйынына Кыргыз тараптан УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев, Өзбекстандын премьер-министринин кеңешчиси Мехриддин Хайриддинов катышты. Кыргыз өкмөтү тараткан кабарга ылайык, Ташиев мамлекеттик чек араны юридикалык жактан тариздөөнү тездетүүгө өзгөчө маани берерин белгиледи. Бүгүн 15 декабрда Кыргызстанда президенттик шайлоо алдындагы үгүт иштери башталды. Борбордук шайлоо комиссиясы кабарлагандай, талапкерлер жалпы өлкө боюнча үгүт иштерин баштоого укуктуу. Эми үгүт иш-чаралары талапкердин шайлоо фондундагы акча менен каржыланууга тийиш. Бул жолу шайлоо алдындагы үгүт иштеринде социалдык түйүндөрдө басым жасалары айтылууда. Кененирээк кабарчыбыздын материалында. Мөнөтүнөн мурда өтүүчү президенттик шайлоо алдындагы үгүт иштерине расмий түрдө уруксат берилди. Кечээ мамлекеттик телеканал, радио, басылмаларга талапкерлердин эфир убактылары боюнча чучуклак өткөрүлдү. Эми түзүлгөн графиктин негизинде президент болом дегендер программасын тааныштырып, теледебаттарга катыша алышат. Тажылуу вирус пандемиясына байланыштуу үгүт учурунда мурдагыдай стадиондорго жана көчөлөрдө көп адамдарды топтоп, концерт, спорттук иш-чараларды өткөрүүгө тыюу салынган. Ошондуктан дагы президенттик үгүт иштеринде бул ирет социалдык түйүндөрдө басым жасалып, агитация онлайн режиминде өтмөкчү. Катталуучусу көп интернет колдонуучулары жеке баракчаларына жарнама жайгаштырып, үгүт иштерине буйрутма ала баштады. Сунуштар көп эле. Маалымаларын атап эле болду, бирок көп эле азыркы учурда эми убакыт ушундай болуп атпайбы, элди мурдагыдай топтой албай атышат, ар кандай оорулар болуп, анан ошо баары онлайнга өттү. Ар бир баягы кандидатка жараша болот го дейм, ошого жараша роликтер тартылат, ошого жараша юмор жагына басым жасайбы же болбосо башка жагыбы, иши кылып ошол эмесине жараша да, кандидатка жараша болот да. Ошентип жарышка чыккан талапкерлердин салтка айланган убадалар парады кайрадан башталды. Бирок анын аткарылышына келгенде жыйынтык өтө төмөн. Буга чейинки шайлоолордо берилген убадалар жана анын аткарылышына атайын изилдөөлөрдү жасаган медиа эксперт Наргиза Нанакеева мурдагы өлкө башчыларына жүргүзүлгөн изилдөөсү боюнча буларга токтолду. Биздин сайтта биз президенттен баштап депутаттар, министрлер бардыгынын артынан убадалардын үстүнөн көзөмөл жүргүзөбүз. Анан биздин сайтта ошо Алмазбек Атамбаев, ошо экс президенттердин арасында эң убадасын аткарды деген президент деп эсептелинет. Анын убадасынын саны боюнча дагы ал алдыда турат да. Анан ал жарымынан көп убадасын, 56% убадасын аткарган экен. Андан кийин анан бизде ошо акыркы президент Сооронбай Жээнбеков, легитимдүү акыркы президент, ошо ал 17% гана убадасын аткарды деп биздин сайтта илинип турат. Ошентсе да үгүт өнөктүгүндө ар бир талапкерге бирдей шарт түзүлөрүн Борбордук шайлоо комиссиясы кабарлап жатат. Борбордук шайлоо комиссиясы бир дагы талапкерге артыкчылык берилбейт деп ишендирүүдө. Сөзсүз түрдө бардык талапкерлерге бирдей имараттарды бөлүп берүү, эгерде элдер менен жолугушуу болсо убактысы башкалар боюнча бирөөгө артыкчылык болбош керек. Эгерде шайлоо алдындагы үгүт иштерин жүргүзүүдө кайсы бир талапкерлерге артыкчылык көрсөтүлүп аткан болсо, анда жер жерлерде аймактык шайлоо комиссияларынын алдында түзүлгөн ушул шайлоо алдындагы үгүт иштерин көзөмөлдөөчү жана ыкчам чара көрүү топтору түзүлгөн, ошол топторго арыз менен шайлоо процессинин катышуучулары кайрылса болот. Ошондой эле пандемия шартында элди чогултууда атайын нормалар киргизилди. Тагырагы социалдык аралыкты сактоо, бет каптагынуу сыяктуу эрежелерди ар бир талапкердин штабы сактоого милдеттүү. Шайлоочуларды керектүү коргонуу каражаттары менен камсыз кылуу жана эгерде ачык жерде болбосо бөлмөлөрдүн ичинде ушундай тиешелүү имараттардын ичинде болгон болсо мезгил мезгили менен желдендетирүү, жолугушу бүткөндөн кийин ал жерде дезинфекцияны өткөрүүсү ушундай республикалык штабтын жана Борбордук шайлоо комиссиясы менен Саламаттык сактоо министрлиги иштеп чыккан алгоритмде ушундай так.
Эми үгүт өнөктүгү 8 январ күнү түнкү саат 12:00 чейин созулмакчы. 12 январга чейин БШК добуш берүүнүн жыйынтыгын жана катышкан шайлоочулардын тизмесин жарыялайт. 24 январга чейин шайлоо өткөнү же өтпөгөнү расмий айтылат. Саясий жарыш 2021 жылдын 10 январында өтмөкчү. Чолпон Бешилан кызы Гүлчүрө Казымкулов, New TV. 10 январда өтө турган шайлоо өнөктүгүн жүргүзүү үчүн Кыргызстанда 2473 шайлоо тилкеси ачылды. Анын ичинде чет өлкөлөрдө 45 шайлоо участкасы бар. Бул тууралуу борбордук шайлоо комиссиясынын төрайымы Нуржан Шайылдабекова Бишкекте үгүт иштери башталганына байланыштуу өткөн жыйында кабарлады. Анын айтымында чет өлкөлөрдө кошумча шайлоо тилкелери ачылып жатат. Мекендештер консулдук каттоого туруп же болбосо дарегин өзгөртүү мүмкүнчүлүгүн пайдаланууда. Москвада ачылган 3 шайлоо тилкесинин ар бирине 3,5 миңдей жаран каттоодон өттү, дагы кошумча 3 шайлоо участкасы ачылат, деди Шайылдабекова. Азыр болсо 2021 жылдын 10 январында өтчү президенттик шайлоого катышып жаткан талапкерлердин жарнамалык негиздеги сюжеттерине көңүлүңүздөрдү бурабыз. Материалдын маани мазмунуна New TV телеканалы жоопкерчилик албайт. Партиялык система туруктуу өкмөттү түзө албайт. Эл өкүлдөрү ар кайсы шылтоо менен коалицияны ыдыратып, жаңы өкмөттү кураганга кызыктар. Ошондуктан Кыргызстанда күчтүү өкмөт түзүлбөй келет. Эгерде Садыр Жапаров өлкө башчы болуп, эл референдумда президенттик башкарууну колдоп берсе, жоопкерчиликтин баары бир кишиге, президентке жүктөлөт. Бул боюнча серепчилердин ою кандай? Бул боюнча Жапаровдун платформасы кандай жазылган? Кийинки сюжетте. Бешинчи алтынчы октябрдагы элдик толкундо Кыргызстанда парламенттик башкаруу өзүн актабагандыгын далилдеди. Жыйынтыгында саясий өнөктүктүн эртеси эле жети туандан эл борбордук аянтка топтолуп, шайлоону тааныбастыгын жарыялашты. Анткени кезектеги парламенттик шайлоо өлкө тарыхындагы эң ыктылас өткөнү баарына айкын эле. Биз 30 жылда 3 жолу революция жасадык, үчөө тең ушул шайлоолордун кесепетинен келип чыккан. Конституциялык реформа боюнча бул жалгыз эле менин талабым эмес, бул элдин талабы. Башаламандыктын келип чыгышына пандемия да себеп болду. Коронавирус күч алып жатканда 120 депутаттын эс алууга чыкканы элдин кыжырын кайнатты. Президент, өкмөт, парламент жоопкерчиликти сезбегенин далилдеди. Бул окуялар өлкөгө элдин жүгүн көтөрө турган, жоопкерчиликти моюнга ала турган бир адам болушу керектигин айгинеледи. Мына ушуга окшогон чыныгы элдин мүдөөсү Садыр Жапаровдун саясий платформасында чагылдырылды. 2021 жылдын 10 январында президенттик шайлоо менен референдумду кошо өткөрүү керек. Ал референдумда бир гана маселе каралат. Мамлекеттик башкаруу, президенттик же парламенттик. Эгерде жарандар президенттик башкарууну тандаса, анда президенттин ыйгарым укуктарын, анын жоопкерчилиги менен күчөтүү керек. Өлкө башчысы мамлекеттин тышкы саясаттан баштап, ички чарбалык ишмердүүлүгүнө чейин толук кандуу иштешине жоопкерчилик тартат. Бир дагы киши азыркы биздин лидерде Садыр Жапаровтай болуп, мен жоопкерчиликти алам, жүктү моюнума көтөрөм, жон терим менен өзүм бардык ишти көтөрөм деген сыяктуу жоопкерчиликти эч бир президент алган эмес, же уктугар беле алган. Парламенттик башкаруу туруктуу өкмөттү түзө албастыгын иш жүзүндө көрсөттү. Бири социалисттик, бири коммунисттик идеяны жактаган партиялардын максаты креслого илинүү. Ошондуктан алар ар кандай шылтоолор менен коалицияны ыдыратып, жаңы өкмөттү түзүүгө кызыктар. Муну саясат таануучулар жашырышпайт. Кыргызстандын шартында эл шайлаган президент бир эле маалда өкмөттү дагы түзүп, анан өзү башкарыш керек. Ошондо эмне пайда болот? Биринчиден жооптуу саясий фигура пайда болот президенттен.
ал шайлоого баратканда шайлоонун жыйынтыгы менен мындай бир күчтүү стабилдүү мындай бир муштум болгон өкмөттү түзгөнгө мажбур болот. Себеби ал жалгыз иштей албайт да. Кыргызстан чыныгы демократиялык коомго өтө турган өткөөл мезгилди баштан өткөрүүдө. Президенттик башкаруу авторитардык режимди алып келет дегендер жаңылышаарын талдоочулар белгилешет. Анткени өлкө башчыны тескей турган парламент жана сот бийлиги бар. Кыргыз элинде деги эле үйгүлүү өлкө башкаруу орун орноштурам же болбосо жеке башкаруу кылам деп эч ким кыялданбашы керек. Бул далилденди. Үч жолу баягы бийликти кола түштүк. Ошондуктан эч ким кыялдана албайт. Андай бир акылынан айнып калган адам эле кыялданбаса, акылы бар адам андай кыялданганга күчүлүк жок кыргыз элиндечи. Ошондуктан коркпой туруп биз президенттик башкарууга барышыбыз керек. Бийликтин бирден бир булагы бул эл экени президенттикке талапкер Садыр Жапаровдун платформасында жазылган. Президенттерди эл шайлайт. Эгерде элдин ишенимине татыбаса, аларды кулатканда эл. Баш мыйзамды кабыл алганда эл. Ал эл үчүн иштебесе, анын жоболорун да өзгөрткөн эл. Президенттикке талапкер Садыр Жапаров шайлоо алдындагы үгүт ишин Талас облусунан баштады. Талапкер алгач Манас Ордо мемориалдык комплексине барып зыярат кылган соң жергиликтүү эл менен жолугушту. Анда өзүнүн пландары тууралуу айтып, элдин да суроолоруна жооп берди. Аба ырайынын суугуна карабай жолугушууга эл абдан көп чогулду. Алар Садыр Жапаровко чоң ишеним артып жатканын билдиришти. Президенттикке талапкер Садыр Жапаровдун үгүт иштери Талас облусундагы Манас Ордо мемориалдык комплексинен башталды. Ал жактан Манастын күмбөзүнө барып зыярат кылып Куран окулду. Амин. Кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн түптөлгөндүгүнүн башатуушу Талас болот. Манас атабыздын арбагы жатат. Түпкүлүктүү эл, касиеттүү жер. Ошондуктан ушул Талас жергесинен башталды. Манас Ордо комплексинен Садыр Жапаров менен учурашып, чогуу сүрөткө түшүүнү каалагандар өтө көп болду. Буга байланыштуу эл менен жолугушуу убактысын бир аз жылдырууга туура келди. Аба ырайынын суугуна карабай эл көп чогулду. Садыр Жапаров эл алдында чыгып сөз сүйлөп, ар бир жарандын мүдөөсүн жакшы түшүнөрүн жана ар бир көйгөйгө көңүл бурарын айтты. Андан соң жергиликтүү тургундардын суроолоруна жооп берди. Арасында ыңгайсыз суроолор да болду. Мурун Курманбек Бакиевтер менен иштешкенсиз да, анын тушунда чоң кызматтарда иштедиңиз. Азыр алар сизди колдоп жана каржылап жатат деген кептер айтылып жатат. Ушуга жооп берип койсоңуз дейт. Бул карандай калп, мына Кудай карап турат. Ушунча элдин алдында туруп мен Кудай алдында туруп айтып бере алам. Бир тыйын эч кимден мен алган жокмун, каржылаган жок. Жергиликтүү көйгөйлөр тууралуу да суроолор берилди. Жол, чек ара жана газ менен камсыз кылуу боюнча өтүнүчтөр да айтылды. Учурда кызуу талкуу болуп жаткан баш мыйзамдын жаңы долбоору жана курултай институту боюнча тынчсыздангандар да болду. Жеке пикиримде президенттик башкаруу туура, бирок ошол эле мезгилде парламент менен президенттин ортосунда баланс болуш керек. Бийликти көзөмөлдөп турган экөөнүн ортосунда баланс болуш керек. Биз ошондой системанын долбоорун түзүп жатабыз. Парламенттикти көрдүңүздөр мына. Акыркы 10 жылда парламенттик башкаруу эмес эле бизнеске айланып кетти. Күндүн суугуна карабай Садыр Жапаров менен жолугушууга келгендердин саны өтө көп болду. Алар Садыр Жапаров эл көйгөйүн жакшы түшүнөрүн жана эл үчүн чын дилинен кызмат кылып берет деп ишенерин билдиришти. Урматтуу Садыр Нургожоевич, эгер бизди көрүп турсаңыз, ушул мамлекетибизди өстүрүп, өнүктүрүп Кыргызстанга барып иштеп келейинчи деген заманды көргүм келет. Биз Россияга, Турцияга барып иштейинчи деп эмес, Кыргызстанга келип иштесек экен. Чыныгы элдик курултайды түзүңүз. Бакиевдин курултайын, Бекназаровдун курултайын көргөнбүз. Бизде жергиликтүү кеңеш деген кичинекей парламент деген бар. Эгер сизди чын эле элдик институт түзөм десеңиз, ушул жергиликтүү кеңешти республика деңгээлине чейин көтөрүп чыгып, бул кыйынчылыкты башынан көрөтүскөн жакындарын кандай муктаж экенин билет да, биз алыска жүргөн мигранттарыбызды ойлойбуз. Ошо бир туугандарыбыз бар, ошолорду сагындык. Сагыныч, кусалык дегенди Садырбай өзү жон терим менен сезип өтүшкөн. Алла таалам өзү колдосун,
Жолугушуу жылуу маанайда өттү. Таластыктар элдик талапкер Садыр Жапаровду колдоорун айтып жатышты. Бишкек шаарында абадагы гирдетүүчү заттардын концентрациялары орточо суткалык нормадан дээрлик 10 эсе жогору. Бул тууралуу бүгүн Бишкекте өткөн маалымат жыйынында Кыргыз гидрометтин өкүлү билдирди. Ал эми санэпидкөзөмөл борборунун дарыгери Бурул Жусурова Бишкектеги ооруканалардын биринде 3 жыл бою талдоо жүргүзүлүп жатканын, анын жыйынтыктарында түтүн, жүрөк, кан тамыр, өпкө, мурун, тамак жана онкологиялык ооруларды козгоп жатканы аныкталганын билдирди. Кара ыштан көбүнчө улгайган жана аталган оорулар менен ооругандар жапа чегүүдө. Башка дагы мамлекеттик органдардын өкүлдөрү катышкан маалымат жыйынында көйгөйдөн кутулуунун жолдору сунушталып жатканы айтылды. Айлана чөйрөнү коргоо мамлекеттик агенттигинин Бишкек чүйү боюнча башкармалыгынын жетекчиси Болот Кадырбеков баш калааны чулгаган кара түтүндү кум төрдүн каражаты менен жоюу демилгеси көтөрүлүп жатканын белгиледи. Ага ылайык 2020 жылдын башында Бишкек шаары менен чүй облусундагы экологиялык абалды жакшыртуу боюнча мамлекеттик план иштелип чыгып, анда 40 пункттан турган долбоор камтылган. Иш-чара боюнча иштер алып барылып аткан тууралуу ошол тиешелүү мекемелер маалымат берип атат биздин агенттикке. Бирок аткарылышы ошол белгиленген мөөнөттө белгиленген көлөмдөр өз убагында аткарылбай атканы бул көрүнүп атат. Мунун себептери ошол быйылкы жылы болуп аткан пандемия окуясы, андан кийинки дагы саясий окуялар болду. Ошого байланыштуу баягы өз деңгээлинде ишке ашырылбай атканын аны ошол мекемелер дагы өздөрүнүн берген маалыматтарында айтып жатат. Бишкекте суук түшкөндөн бери муз жолдордо тайгаланып жыгылгандардын саны өстү. Декабрдын башынан бери ар кандай сыныктар же эттин чоюлуп калышы жана башка жаракалар менен ооруканаларга жүздөгөн адам кайрылды. Өз кезегинде шаардык коммуналдык кызмат тротуарларга туздар себилип, тазалыктын кызматкерлери иштеп жатканын айтууда. Суук түшүп кар жаагандан бери Бишкекте жолдор жана тротуарлар тайгак болуп, жаза жыгылып, колу бутун кокустаткандар арбыды. Тоңгок жолдун кесепетинен жыгылып жаракат алгандардын көпчүлүгү Бишкек шаардык травматология жана ортопедия илим изилдөө борборуна келет. Бул жерге декабрдын башынан бери 167 киши кайрылган. Алардын оор жаракат алгандары учурда бейтапканада дарыланууда. 25 жараныбыз оорулуу азыр стационардык дарылоодо. Ар кандай сыныктар менен, колу жана бутун сыныктар менен жатышат. Белин сыныгы менен бирөө, экөө, ошондой эле таз жамбаштын сыныгы боюнча да 1-2 оорулуп жатат. Калгандары колу буту менен сынгандар менен ушу 23 киши стационардык дарылоодо жатышат. 142 киши амбулатордук дарылоого жиберилген. Улайгандар да, булар улгайгандар үйүнөн чыгып, жолсо көчөдөн баратышып, көйүнчөсү бул билек сөөгүнүн сынып кеткенине байланыштуу кайрылышат. Андан сырткары жана сан сөөктүн моюнчасынан сынып кеткенине кайрылышып, алар стационардык дарылоого мажбур болушат. Травматологиялык пункттарга жаан аралаш кар жаагандан кийин медициналык жардам сурап кайрылгандардын катары калыңдайт. Бирок аба ырайы туруктуу кезде деле айрым тротуарлар муз менен кардан тазаланбай турганына даттанган тургундар көп. У меня жена вчера чуть сотрясением в горбольницу не ехала, в травматологию. Больницы не чистят, придорожные тротуары не чистят, машины разбиваются, детей сбивают. Берем карзаганды сразу течпейте, чем тазала туса жақсы да. А вот, ну, что я могу сказать про гололед, это то, что это очевидно очень опасно. И очень жалко то, что об этом, ну, мало чего делают, потому что, во-первых, это наши люди, которые страдают. Соңку күндөрү абанын температурасы өтө төмөндөп кеткендиктен кардан тазаланбай калган тротуарлар көк жылгаякка айланды. Өз кезегинде шаардык коммуналдык кызмат тротуарларга туз себилип, муздардан арылуу үчүн тазалыктын 700-дөй кызматкери өздөрүнө бөлүнгөн аймактарда иштеп жатканын билдирди. Белгилей кетсек, шаар бийлиги быйылкы кышка 6500 тонна техникалык туз камдаган.
100% шарды біз, конечно, қаралуыз, а тек қартымен бекілген көші тұртуаларды біз тазалап қарап тұрасыз. Анан ГЕДЕ МТУ администрация сұраныш бойынша дағы дополнительно внутри сұранған жерде тазалап беріп отырасыз. Муниципальный территорияның жол тұртуарлары керек, жолдар керек, центральный көшелер, анан тротуарлар болсо, асфальттанган жаңы тротуарлар кирет. Анан мындай топурагы бар, гравий бар тротуарлар алар кирбейт. Деген менен айрым борбордук көчөлөрдө жай баракат басуу мүмкүн эмес. Мисалы, эл көп жүргөн Чүй проспектисиндеги бул тротуардын велосипед каттай турган бир бөлүгү гана тазаланган. Ал эми жөө адамдарга бөлүнгөн аймагында жөрмөлөп басуудан башка арга жок. Ушундай эле Көйгөй, Ахунбаев сыяктуу негизги көчөлөрдө деле бар. Ал эми травматологтор жөө жүрүүчүлөрдү тайгаланып жыгылып кетүү коркунучун азайтуу үчүн муз жолдордо өтө сак болууга чакырат. Эң башкысы кышкы бут кийимге көңүл буруп таманы тайгаланбай турган ыңгайлуу болушу керектигин эскертишет. Чынара Нурсейитова, Калыс Акибаев, Нью ТВ. Кыргызстандын жаранынын идентификациялык паспортуна улутуна тиешелүү графа кошулат. Бул тууралуу өкмөттүн басмасөз кызматы кабарлады. Чечимге премьер-министрдин милдетин аткарып жаткан вице-премьер-министр Артем Новиков 15 декабрда кол койду. Бул өзгөртүү Жогорку соттун Конституциялык палатасынын 2017 жылдагы паспорттун үлгүсүнө өзгөртүү киргизүү боюнча чечимине ылайык иш ашууда. Конституциялык палатага улутуңду унутпа кыймылы бул боюнча арыз менен бир нече жыл мурун кайрылган. Конституциялык палата быйыл паспорттагы улутуу графасынын алынып салынышы Конституциянын 38-ci беренесине каршы келип, жарандын улутун аныктоо эркиндигин чектейт деп бүтүм чыгарган. Мындан ары кыргызстандыктар өз каалоосу менен улутуу тууралуу маалыматты паспортко коштура алышат. Ушуну менен берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Саламатта туруңуздар.